Акыркы күндөрү мага эки жигит кайрылды. Үй бүлөсүндө ушундай келишпестик болгондугун айтып, кандай болду, эмне болду бардыгын түшүндүрүп айтып берди. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, мен өзгөчө жаштарга жана алардын ата-энесине кайрылайын деп турам. Урматтуу бир туугандар, өзгөчө кыздын ата-энеси. Кызды ошол жигитке турмушка бергенден кийин анын ички жашоосуна аралашып, андай болуш керек, мындай болуш керек деп табияттан сырткары болгон нерселерди айтып, кыздарыңыздардын келечегин, үй бүлөсүн талкалап албаңыздар. Мисалы үчүн, азыр мен сиздерге ушул эки окуяны кыска нуска айтып кетейин. Биринчиси, келип ушул күйөө баланын атында эч нерсе жок экен, үй сенин атыңа жазылбапты деп тополоң кылып, кызын алып кетип калыптыр. Ал эми экинчиси, күйөө баланын үйүнө тойго эмес, ушул сый урматка келип, ошол жерде биз үчүн өзгөчө сый болгон жок, бизге бир эле кой союп койду, бизге андан дагы көбүрөөк нерсе союп сый урмат кылышың керек эле, сен кирей экенсиң, кембагал экенсиң деп уруш тополоң кылып, кызынын жүгүн жүктөп кетип калды. Урматтуу бир туугандар, карасаңыздар, эч кандай болбогон себептен эки үй бүлө тең ушинтип ыркы кетип, ырыскысы кетип, эки ажырымга келип турган кербези. Ошондуктан урматтуу ата-энелер, кызыңызды турмушка бергенден кийин азыркындай адеттен сырткары, табияттан сырткары болгон нерселерди айтып, алардын жашоосуна талкалагандан эмне пайда? Экөөнүн бирөөсүнүн эки баласы бар экен, экинчисинин бир кызы бар экен. Эми орто жолдо ошол кыз жетим болду, кичинекей бала. Бала аялсыз калды, ал башка бирөөнү таап үйлөнөт. Кызыңыз эмне болот? Анын келечеги эмне болот? Эми туш келген эркекке дагы башка эр издеп жүрөсүзбү? Булардын үй бүлөсү эмне болот? Жүрөгү эмне болот? Акылы эмне болот? Кандай кыйынчылыктарды башынан өткөзөт эми? Болбогон себептен кызыңыздарды ушундай жаман акыбалга койбоңуздар деп айтар элем. Алла таалам ушул улуу күндөрдө ар бир үй бүлөгө Алла таалам береке берсин. Эч кайсы бир үй бүлө бузулбасын, урушпасын, ар дайым берекенин, ынтымактын үстүндө жашасын.